бала кезден самап кийин тамашоо долбоорундагы Ак Өргө Сити командасынын оюнчусу болуп калган Эмиле Саналиевди акыркы учурда бир гана сахнадан эмес, тасмадан да көп көрчү болдук. Анан да жалкоомун, бирок жумушумду так аткарам деген Эмиле мырза бул ирет жашоосунун маңызын түзгөн чыгармачылыгы, сүйүү маселесиндеги ой толгоолору менен бөлүшүп өттү. Биз тамашоонун жигиттерибиз өзүбүз. Ак Өргө Сити командасы болгондуктан ушу тамашоодон агарганбыз, көгөргөнбүз. Анан тамашо менен эч качан коштошпойбуз. Кандай майрамдар болот, же болбосо мэрдин кубагы уюштурулса дегендей, туулган күнү болсо, биз албетте барып куттуктап дегендей, биз кинолордо, экрандарда болобуз дегендей, тойлордо дегендей. Тамашо менен коштошкондо биздин сезимдер албетте кичине жаман болдук. Сахнадан кадимкидей ыйлагыбыз келди да. Абдан жаман болуп мен сүйлөп отуруп дагы биртке сөзүм бар болчу. Аларды сүйлөгөн жокмун да, себеп дегенде мынтип бал сүйлөп отуруп балдарды карасам уже биртке сүйлөсөм эле балдар ыйлачудай болуп калыптыр да. Болбосо ошол жерден ыйлап эле боздоп эле жатпакпыз да. Самат үстү өзү кичинекей бала жетектеп кетпейм деп ыйламак да. Биз башка командалардан айырмабыз, кошуна балдар болгонбуз да. Мындай эле короодон эле башыңды көтөрүптүр эле эрмек бас, репетиция кылабыз деген даярданабыз. Ушундай чын эле да. Бул тамаша иретинде айтылган эми, бизде чын эле ошондой. Мынтип эле баш чыгарып эле тийтия көрсө, эмне канчада канча ушундай эле сүйлөшө алабыз. Тамашого келгичекти эми албетте баарыбыз эле жөнөкөй көчөдө эле жүргөн, азыр деле жөнөкөйбүз, ошондой эле Ак Өргө деле көчөдө эле жүрөбүз, досторубузга жолугуп турабыз дегендей, кошуналар менен чогуу отуруп сүйлөшүп, баягы кичине баягы элге таанылгандан кийин көчүп кетмей деген жайыбыз жок, баарыбыз эле дале ошол жерде жашайбыз. Тамашодон көп таланттар ачылды да чындыгында. Муну баардыгы эле эл деле билет болуш керек. Биз тамашого чейин Самат экөөбүз, бир Асылбек деген агайыбыз бар. Ошол агайдыкына барып студиясында ырдап, Самат Ямаха чертет өзү азыркыга чейин. Мен болсо ырдап, ушундай тойло бир эки тойлорго барып калганбыз да. Анан ырчы болгубуз келчү чындыгында. Ырчылыкка да убакыт болуп, эмете турган болсо, биз жакшы тамашалуу ырлардан деле чыгармакмын деп ойлойм. Алдыда айтып өткөндөй Эмиле мырза тасма талаасына кызыгып, ушул жаатта да ийгилик жаратсам деп кызуу иштеп жүргөн кези. Биз эң биринчи кинобуз Пентхаус деген өзүбүздүн кинобузду тарттык, өзүбүз сценарий жазып. Элдин ою боюнча мындай көпчүлүгү аябай жакшы кино дешти да. Экинчи Браво деген кинобузду тарттык. Бул Нурлан Насиптин жашоосу жөнүндө негизи кино боюнча. Бирок Нурланнын жашоосунан алынган эмес да. Бул киного аралашып калганыбыз ошо Доп плюс Фа кино тасмасынан кийин эле ушундай көп сунуштар түштү Самат экөөбүзгө. Фарида. Фарида. Мен сени биринчи көргөндө мындай чойроңдогон, чалчаңдаган шаардык кыз деп ойлогом. Чайрандогон чайрандагандан которуп атка дейм. Менин оюмду айткырсың. Когда я тебя в первый раз увидел, то подумал, ну что ты чайрандогонская, чайрандаганская девушка городская. Ошол жерде которуп берип атканда ойноп отсак шолпондой маңдайымда мен мындай биякта Самат а минтип ойноп отсам артымда көп кишилер турат да баягы анан туруп туруп эле мындай пауза болуп кеткен жерден эле тамак жеп отсак эле деген үн чыгып кетти да. Эмне болуп кетти деп эле мынтип артты карасак коңгуруп тартып кетиптир, бирөө уктап кетиптир да. Ошол жерден күлдүк, мына калп айтпайм, бир эки саат күлдүк. Ойноп келет, ошол жерине келген тигини эстейсиң, күлөбүз да. Анан Эрнис Абжапаров мынтти кичине эметти, баягы кармалайын деди да күлбөйүн деп, бирок агай кармай албай койду да. Баары күлүш керек болду анан. Баягы агайдан кичине коркулуп күлүп аттык да мынтип, баягы урушуп ийбесин деп, баягы үн чыгарбай кичине күлүп атсак анан агай чынында окшойт күлүп алсын деди окшойт, өзү да күлдү, баарыбыз күлдүк. Ошондо бир эки саат жаман кыйналганбыз. Ошол бир кыйналган жерим ошол болгон. Мындай кыйналып же болбосо мынтип баягы моми деп мынтип буга образга кириш керек, азыр муну мындай ойнош керек деген жок да менде. Мен сценарийди карайм,
көбүнчө сценарий мен өзүмө окшош болуп калат да. Мындай кайгырып анан мындай бир мелодрама деген сыяктууларды ойноп көргөн эмесмин, бирок пландарда бар да. Мен каалайм да ошондой кинону. Беш киного тартылганда бешөндө тең атым Эмил, өзүмдүн атым. Өжөрдүгүм менен мелдешип атып өзүмдүн атымды коюп салам да, мен айырмасы жок, айырмасы жок деп атып элечи. Анан характерим да бир да. Ар бүт кинодо мисалы мачодо да ошондой эле шарыши, допрессивада да мындай шарит этип, экинчисинде деле ошол пентхауста вообще браводо деле мындай. Эми браводо кичине баягы гейди ойноп койдум, бирок гей эмесмин деп койсом. Мен менен ойногон баардык актрисаларды сыйлайм биздин кинодо, себеп дегенде ушунча жакшы мамиледе сүйлөштүм. Мурун мисалы мен актрисаларды же артист кыздарды көрүп калсам эле кичине бир башкача бир сезим боло беришти, мындай качып кичине. Тескерисинче баардыгы тең, сонун, жакшы мамиледе, сонун сүйлөшөт кадимкидей, адамгерчилиги дегендей. Жана антип-антип кинолорду мен чөйрөңдө ойногону менен жашоодо такыр башкача мисалы. Сонун кыздар да. Эмиле Сыналиев маек учурунда негиз эле кызга жолум жок, бир кыз менен сүйлөшүп жүрдүм эле алдагы болбой калды деп сөзүн улады. Бирис түшүнүшө албай койдук да. Менин убактымды ал түшүнбөйт, анын убактысы мен түшүнбөйм мисалы. Мен бошогон кезде ага чыккан болбойт экен, мага тийип калган кыз болсо мени сыйлап урматташ керек, мен аны сыйлап урматташым керек. Менин жашоомду түшүнө турган кыз болсо мен эртең деле үйлөнгөнгө даярмын да. Убакыт деле келди. Мен доско да катуу берилем, үй бүлөгө дагы, сүйүүгө дагы. Мен негизи эле көп нерсеге бат бериле алам да. Анан кээде ошондон жаңылышып алам өзүм. Өз айтып өткөндөй достукка, сүйүүгө бекем жигиттин мүнөзү кандай болду экен деген суроо сизде да пайда болсо керек. Катуу сүйлөп алам, анан кайра кейип мындай жаман болуп ушундай чорт кыям да бала кезден бери. Мисалы көп ойлой берет да, бул сени элге таанылып алып эле анан минтип калганбы деген сөздөрдү деле угам да. Мисалы ар кандай соц сетьте отуруп калсаң жаза берет да, беш кол тең эмес дегендей кемчилик болот экен. Менде кемчилигим ошол, мен мындай тамашаны өтө деле монтип серьезный эмете берем. Мен бир гана монтип серьезный туруп тамашалашкан, бул Саматтын сүйлөшкөн кызы Чолпон, Чолпон менен экөөбүз мындай, Самат экөөбүздөн жакыныраакпыз да азырчы. Экөөбүз бири бирибизди мындай эл көрсөмдү ойлойт да, бул экөө келеси болуп экен депчи. Жигити деле бирдеме деп коюу, Саматка баары бир ал жүрө берет да, билет да экөөбүз тең келесок экенибиздичи. Саматтын девушкасы көрсө көп айтыша кетебиз, урушуша кетебиз, түртүшө кетебиз. Эмне бар кизе чыгып кетчи, бар өзүн чыгып, эмне чыгам деп экөөбүз ажылдашып отура беребиз да. Баягы бир адамды алдасам мен мындай аябай алдап коем да, мындай тамашалапчы. Алдап каласың, тиякта эме келатат деп коркутуш керек болот го. Ушундай эле өлүшөндүрөм да мен, өтө серьезный ойнойм да менчи, монтип мынтип. Анан тарын толгон учурлар эми болсо керек, бирок эсимде жок. Катуу таарынтып алып мен анын артынан кечирип койчу, бул тамаша болчу, бул тамаша да дебейм да. Мен айтам, тамашалап кой, эмне таарынып калдың? Таарынып калдым, мейли эми таарынып калган турбайсың деп коем да. Жакындан баарлашпаган адамга Эмил өтө олуттуу мырза сезилет экен, бирок каарманымдагы тентектик, тамаша кой мүнөз бала кезден эле бар. Жада калса ал айыл ичинде тентек Эмил деген атка конгонун да жашырган жок. Аны мен жок табыргөгө барып баягы эме кылсаңар, элдерден сурасаңар айтып берет. Эмил ал болбойт, ал тамаша эми анчалык эмес, бирок тентек эле болчумун чын эле, аябай мушташка жакын болчумун. Эми баягы жаштык кез да, тиягынан да калчу эмесмин, биягынан мектепте активист болчумун, депутат деп өзүнчө эле бизде эме болчу да. Мектепте мен депутат болчумун, мектептин өзүнчө жогорку кеңеши, өзүнчө эле бир нерселерди кылып эле бандит дагы болчу өзүнчө эле мектептечи. Жагымдуу маанай тартуулаган биздин маек Эмил мырзанын кийин менин атымды эл жакшы сөздөр менен эстесе экен деген кыялдар менен жыйынтыкталды. Кийин мен жөнүндө эл айтса да ойлойм, мисалы тарыхка калып ушундай бир актерлор чыкты эле, бир өзгөрүү болду эле депчи. Атым жакшы гана сөздөр менен калышын каалайм да, Эмил Эсеналиев депчи.